Ассалому алейкум, туугандар! Кайрадан сиздер менен Мастер Тайм каналы. Бүгүнкү күндө ушундай Поп Март деген мындай лабубу сайт боюнча видео кайра тартып коеюн деп жатам. Себеби бул сайттан жакшы акчалар түшүп жатат да. Башкалар дагы көптөгөн акчаларды тапты жана ошондой эле мындай телефон оюндарды ойнотуп жатат. Достор, мынакей, бул видеону тартып жатканымдын себеби, мен бүгүн дагы да вип алам. Буга чейин мен эки үч жолу вип сатып алгам да, алардын убагы бүтүп, анан дагы да вип ала турган болду. Мынакей, баланста 1300 сом турат. Азыр вип экини сатып алабыз. Сиздер да ушундай кантип сатып алышты билбей жатсаңыздар, ушул видеону көрүп турсаңыздар, аягына чейин түшүнөсүздөр. Акчаны салыш керек. Биринчи акчаны салыш үчүн биз толуктоо деген жактан акчаны салып алабыз. Биринчи, мынакей, акча салуу жөнүндө көрсөтүп бере кетейин. Сиздер, мисалы, азыр вип 4кө чейин ачык да. Вип 1 600пү, вип 2 1300, вип 4 7500. Ушул төрт вип ачык да. 15 000дик ачыла элек болуш керек, себеби группада өздөрү айтат да, улам улам сайттар виптери ачылганда белгилеп турат. Сиздер, мисалы, вип 2ни алам десеңиздер, 1300дү басып, тапшыруу дегенди басасыздар. Минимальный акча салуусу 500 сом. Кийинки бетке өтөт дагы, сиздер мына могул QR кодду сканерлеп, банкыңыздардан которсоңуздар болот. Даже банктын ичинен дагы скриншотту жүктөп которсоңуздар болот. Аны кандай кылыш керек? Скриншотту жүктөө үчүн басыңыз дейт. Мынакей, QR кодду жүктөө дейт. Сүрөт альбомго сакталды дейт. Эми банкыбызга киребиз. Так, достор, скриншот деле кылып алсак болот. Бул жерден өзүбүздүн сканерди басабыз дагы, из галереи деген жерди тандайбыз. Биз бул жерден ошол скриншот кылган. Так, мынакей, достор, киргенде буяктан 1300дү ровно жазып кетиресиздер. Мынакей, биягынан кетиргенден кийин анан сайтка кайтып келип, скриншотту жүктөө дегенди басып, мынакей, скриншотту жүктөөнү басыңыз дейт. Көк сызыкты басып, ушул жерге өзүбүздүн жанакы скриншотту жүктөйбүз, макулбу? Мынакей, могул жерди басып, анан басып бүткөндөн кийин скриншотту жүктөө дегенди басып коесуздар дагы, акчаңыздар бир 5-10 мүнөттө келип түшөт. Болбосо менеджерге жазсаңыздар болот. Могул жерден басып, оң жактын үстүндө адамдын сүрөтүн көрсөтүп көрдүңүздөрбү? Поп Март кардарлары дейт, ушул жерди басабыз. Мынакей, Поп Март, бул кардарлар да. Мария дегендин контагын коюп коем. Мынакей, бул ниги да, ушул жерге жазсаңыздар болот, ушул менеджерге дагы. Акчабыз түшкөн соң, мынакей, биз бул жерден фонд деген жерге киребиз. Фонд деген жерден виптерди сатып алабыз. Ушул эле жер керектүү бизгечи, меники, анан фонд деген жер. Калган жерлерге башыңыздарды оорутпай эле койсоңуздар деле болот. Мисалы, вип 1 баасы 600 сом. Мынакей, ушуну сатып алсаңыздар болот. Эгер вообще эле иштей электер, вип 1ди бир гана жолу сатып алса болот, вип 2ни эки жолу же үч жолу сатып алса болот болуш керек. Вип 2ни басамын мен. Мынакей, вип 2 1300 сомдо турат. А жок, мен вип 3кө кирип алыптырмын. Мынакей, вип 2, бул жерден бирди сатып алабыз да, бирөө 1300 сом. Мынакей, азыр катышыңыз дегенди басып коебуз. Жазылуу ийгиликтүү дейт. Мынакей, достор, 45 күн бою күнүнө 50 сомдон түшүп иштеп берет. Мынакей, ушинтип салып койсоңуздар, бир айда салган акчаңыздар заматта эле чыгып калат. Бул деген жакшы да инвест дегенчи. Азырынча аябай жакшы иштеп жатат бул Поп Мартчы, көптөн бери иштеп жатат. Жана ошондой эле, достор, бул жакта кийинки виптер ачыла элек. Мынакей, 7500дөн кийинки 15 300, 31 000, 65 000 дегендер ачыла элек. Себеби булар ачыла электе дагы да узак иштейт дегендин белгиси. Достор, группалар тууралуу айта кетейин. Бул жакта официальный группасы бул, мынакей, Бишкек филиалы деген. Группалар эки үч түргө бөлүнөт: вип группасы жана ошондой эле өзүнчө дагы группалар бар менеджерлердинчи. Мынакей, бул жерде уже упайлар топтоп жаткан адамдар биринчи орунга 13 Pro Max телефону берилет экен. Анан бүгүнкү вип таймалык, бүгүнкү күн, жанакы бир жумада үч төрт жолу оюн ойнотот да. Могул жерде, мисалы, бүгүн саат 8де оюн ойнотот экен. Биринчи иш аракет сөөк оюну дейт. Жанагы кубик рубиктерди ыргытасыздар. Беш алты оюну бар, оп оңой эле анын баарычы, достор. Ошонун ичинен эле ойноп утасыздар, акчалай сыйлыктар берилет. Мынакей, суроо жооп сессия дейт, суроолорду берет, ким биринчи жооп берсе, ошолорго акча берет. Мынакей, достор, ушинтип эле акча тапсаңыздар болот. Ушундай Поп Март деген сайты бар, достор. Мен мурун да тартканмын, азыр катталып да иштесеңиздер болот, сунуштаймын. Мынакей, азыр адамдар вип 4, вип 3 дегендерди сатып алып жатат, көрдүңүздөрбү? Күнүмдүк кирешеси 320 сом экен. Акча чыгаруу жактарын да көрсөтүп берем. Мен буга чейин дагы момундай акчаларды чыгаргам. Бул сайттан общий суммасын эсептесем, 15 000 сомдон ашык тааптырмын да, 15 000 сомдон ашык. Элестете бериңиздер, инвест кылып эле мен болгону 2000би 3000 сомго чейин салганмын. Ошондон кийин ашыкча суммасы 16 000, ошондой суммада турат. Баарыңыздарга ийгилик, достор! Суроо жооп болсо, комментке, телеграм директке жазып бериңиздер.